кулинария, жумуш, фитнес, шоппинг. А англисче чи? Англисче окуганга убактыңыз жок болот абы? Англисче окусаңыз деле, жаттасаңыз деле, күнүнө 5-6 саат убакыт бөлсөңүз деле тил үйрөнө алып жатасызбы? Анда бул берүү сиз үчүн. К мистеру Джексону о незаконном проникновении на частную собственность. Кеп сүйүү да. Сүйүү болсо любой нерсе кыласын. I love you very much. Чоң максаттарга жетүү үчүн бул англис тили керек экен. Мен балам бар да 7 жаштачы. Анын англисчеси менен да жакшы да. Менин атым Акылбек, фамилиям Балтабаев. Кунфу панданы көргөнсүңөрү? Панда кечке атасынан сурай берет го. Там ата, деменин секретим неде депчи? Баягы лапшанын секретим неде деп кечке сурайт, анан аягында секрети жок дейт го. Ошо эле англис тилин мен канча бир системаларды, методикаларды изилдеп өзүм үчүнчү, өзүм кызыгам. Ошолорду көрдүм да. Анан көрсө эң эле жөнөкөй экен. Hey, how are you doing? Азыркы менин методикам бул ошондой жөнөкөй эле методика да. Жаш баладан үйрөнүү да. Жаш бала кантип үйрөнсө ошентип үйрөнөт. Чоңдор кантип үйрөнөт? Чоңдор коркот. Башкача сүйлөп аламбы? Я мунтуп сүйлөп алсам күлүшөт же мен колумдан келбейт го деп ойлоно берет кечкеч. Менин үйрөтүүмдө жарым ишим бул психологический даярдоодон эменич. Сен аны ойлонбо депчи. Бир жыл ойлонбо дейм да. Мисалы үчүн көп окуучулар бир нерсени үйрөнүп баштаганда ашып барса 2 айга чыдайт да. 2 айдан кийин алар ойлойт да мен колумдан келбейт экен депчи. Анан ошондо кайра отурабыз. Мисалы үчүн мына сабакта ушул теманы түшүндүрөм да perfect дечи. Анан азыр курс негизи мынтип иштейт. Жөнөкөй эле видео грамматиканы минимумга түшүргөм. Отуруп алып түшүндүрбөйм. Бул мындай, тигиндей. Себеби грамматика мындай да. Түшүнүш оңой эле. Түшүндүм, ушундай экен да депчи. Бирок аны системага киргизиш кыйын да. Ошого грамматикага басым кылбайбыз. Сүйлөгөнгө. Негизги максат 5 жашар баланын деңгээлине жетип сүйлөп кетиш. Мага жаккан бир неме бар да. Бир фраза бар. Simplicity is the ultimate perfection дегенчи. Жөнөкөйлүк бул эң жогорку даражадагы бир нерсенин татаалдыгы. Демек бир нерсени изилдей берсе ал жөнөкөйлөшүп кете берет экен да. Мисалы үчүн жөнөкөй мен үйрөтүп жатканда биринчи үйрөтүп баштаганда өтө мынтип ойлочумун да мен кыйын кылып үйрөтүшүм керек депчи. Себеби бул кыйын нерсе депчи. Анын көп жактары бар деп бар жогун бергенге аракет кылчумун да. Ошол нерселер кыйын нерселер азыр мынтип жөнөкөй нерселерге айланып калатат да. Ошону билдим да, анан жашоодо дагы башка нерселер дагы ошондой эле экен деп түшүндүм да. Сен жаш баланы айтпайбы, жаш бала сыяктуу ойлонушубуз керек экен депчи. Мына керекпи, все мен ошону алам деп элечи. Колду сунуш керек экен да, ошол жерде турат да. А биз мынтип бияктан издей берет экенбиз да, бияктан түшүпчү. Мен үчүн эң чоң мотивация бул сүйүү да. Кайсы гана иш болбосун сүйүү. Мен ошол тилди сүйүп калгам да, аябай катуу сүйгөм да, ошондуктан мага эме тоскоолдук же бир кыйынчылык жаралган жок да, үйрөнүп аткандачы. Ар бир кылган нерсем мындай жыргап кылдым да, ушундай десем болот да, мындай ушуну үйрөнүш керек эле деген отурган жокмун да антипчи. Көп окуучулардын маселеси дагы ошол да. Тилди качан бир жумуш же бир аткарыш керек деген нерсе катары көрсөң, анда үйрөнүш кыйын да. Үйрөнсө болот, бирок кыйыныраак болот. А эгер мындай сүйсөң, бирөөнү сүйүп калсаң кандай кыласың? 3 күн уктабай койсоң. Бир нерселерди ойлоп жетесиң ошол адамга, туурабы? Тил үйрөнүү дагы, анан башка жумуш дагы, бизнес дагы ошондой эле да. Аябай катуу сүйүп калыш керек да. Ошондо кылган жумушуң ырахат. Жеңил. Жеңил. Ойлонбойсуң, коркпойсуң. Мынтип сурайт да,
кайсы курс эң жакшы? Же кайсы англис тил китеби эң жакшы? Же 3 айда үйрөнө аламбы? Же британды үйрөнүшүм керекпи? Же Америка англис тилин үйрөнүшүм керек? Же кайсынысы жакшы? Ушул суроолор мен үчүн окуучу жөнүндө диагноз. Эми кээ бир окуучуларга катуу тийбесин, бирок мен үчүн бул көрсөткүч да. Ушундай видео дагы жасап койгом немегечи YouTube'ка. Ошол нерселерди баары бир басып өтөсүң. Убага келгенде британ англис тилин дагы угуп каласың, Америка англис тилин дагы угуп каласың. Убага келгенде ошол китептен дагы басып өтөсүң. Демек, анын баарын кыласың да. Мисалы үчүн менден сурайт да, видео көрсөмбү, аудио көрсөмбү дейт. Жок, сен видеону да көрөсүң убага келгенде. Аудиону дагы угасың. Сен сабыр кылып, алдыңда эмне турат азырчы? Ошонон баштай бер. Алдыңда телефон турабы? Башта ошондон. Бекер, аксыз. Толтура тиркемелер. Кеп анда эмес. Кеп сүйүүдө. Сүйүү болсо любой нерсе кыласың. Өтө ушунчалык катуу каалоо, ачып бир нерсе англисче жазылып турса эле, эмне экен ушул деп окуй берүү да. Мисалы үчүнчү. Мен жада калсам да эле мектептечи жүргөндө мындай сөздүгүм бар эле алдың, билесиңерби мындай китеп сөздүктөр болот эле кичине карманный. Деп кетип атып, столбаны эмне дейт экен англисче деп чыгартып, столба дегенде пол дейт экен, пол деген пол. Дагы эмне дейт экен? Ушунтип жүрөтүн да айлана да эмнелерди мисалы үчүн шкафты эмне дейт экен? Шкафты чуч-чуч карап туруп, closet, окей. Okay. I see a closet. I see a closet. Ушундай да, мындай кыйынчылык жок. Аты жөнүм Асель Шамилова. 24 жаштамын, журналистмин. Учурда Кыргыз-Түркманас университетинде магистратурада окуймун. Ошондой эле кошумча онлайн иштейм. Үйдө болсо жолдошум, мамам, атам, анан 9 айлык кызым бар, чогуу турабыз. Кошумча англис тилин үйрөнүп жатам азыр. Мектепте немис тилин окугам, анан замандын талабына жараша англис тилин тандап алдым. Өзүмдүн кесибим дагы журналистик кесип болгондуктан англис тили аябай эле керек болот экен. Убактымды тең бөлүштүрүү менен план түзүп алам. Анан ошол планым боюнча маанилүү нерселерди аткарып, анан кийин колуман келишинче жасайм да. Ошондой эле үйдөгү жолдошум жардам берип турат. Негизи өмүрлүк жардын бул аябай мааниси чоң экен да, колдоосу. 1.5 саат болот сабагымчы. Анан 1.5 саат бою бала ыйлайт, анан сийип коет, же ушул баланын жумуштары да тамак сурайт, анан ал учурда дагы мамам каралашып турат. Жолдошум жумуштан эртерээк келгенге аракет кылат да, эртерээк келип англис тил күнү болгон күндөрү эртерээк келе калып ала калганга аракет кылышат. Ошентип жетишип атам да, мен ойлойм, менин үй бүлөм билимди баалаган, өнүгүүмдү каалаган үй бүлө болгону үчүн мен ушул нерселерге жетишип атат болуш керекмин деп. Унутпаш үчүн баардыгын эртең менен баштап, мисалы жумушум 10:00 башталат. Анан кийин кызымдын витамин беришим керек. Анан массаж кылып турам кызыма. Күнүгө саат 6:00 англис тилим башталат. Англис тилине катышам. Анан англис тилин жакшыраак үйрөнүш үчүн планды дагы англис тилинде жазганга аракет кылам. Адеми take a shower, бул адемини жуундурушум керек деген планым. Clean the house, үйдү тазалашым керек. Бала багып жаткан жаш энелерге кеңешим, өзүңүздөрдү өнүктүрүңүздөр. Албетте убакыт жетпейт, тар, физикалык жактан чарчайсыздар, бирок ошондо дагы кичине убакыт бөлүп, адам өзүнүн өнүгүүсүнө жумшаса, билимдүү эне билимдүү бала тарбиялап чыгарат деп эсептейм. Ал бала биздин коомубузду, келечегибизди түзөт экен да. Чоң максаттарга жетүү үчүн бул англис тили керек экен. Англис тили менен көп нерселерге жетсе болот экен. Ошол үчүн англис тилин окуңуздар. Азыр 76'nın тамагын жеп атам. 76 жаш деген өзү жакшы эле окат. My name is Osmanbek. I am speak English very well. Англис тилин 70 жашымда кириштим.
анткени жашын өйдө болуп калды, эми жаш балдар сабак берсин деп калды, мед академия иштечилип. Анан кийин МУКка бардым. МУКтун медицинскийдин ректору Шамиль Мукаш деген менин досум бар эле, профессор, ошол жерде ректор болчу, анан ал айтты. Бу медицинаны бериш үчүн оңой эле, анткени биз институт окуганда эле латын тилин окуйбуз. Латынча бүт оорулардын баарынын аты латынча, организмдин баары бүт латынча. Анан сен англисче кишине даярданып кел дагы, комиссиядан өтүп кетсең эле болду, иштей бересиң деди. Үч ай күнүгө 4-5 сааттан англисче окудум. Анан барып эмне өтүп кеттим. Анан кийин сабак бере баштадым. Сабак бере баштаганда башталышында баягыларды көрсөтүп эле анан айтып бул оору деп эле жүрчүмүн. Студенттерге бирдеңке айткандан коркчумун. Анан кийин уже жакшылап үйрөнүп калгандан кийин урушчу болдум. Эй шүмшүктөр, ата Индиядан келсеңер, атаңар акча жиберип атса сага, анан ушу окубай эле шалпылдап көчөдө жүрө бересиңерби деп. Анан экинчиси болсо, жашың өтүп кеткенден кийин анан бир жерде англисче эшикте сүйлөшкөн киши жок. Ошон үчүн үч ай отпускада элдин баары эс алса, мен англисче окуйм, анткени унутуп каласың. Унутуп калбаш үчүн күнүгө окуп турушуң керек. Described as existing at the edge of life. Башташында көп ишеничи эмес, анан азыр болсо эмне таң калышат, кантип окуп атасың деп. Анан айтам, эй, көп деле акылдын кереги жок экен, көчөгүңдү бекем отуруп эле жанталашып эле күнүгө 3-4 сааттын окуп кой, болду. Башка акылдын деле кереги жок деп атам. Чоң акылдын кереги жок экен. Англис тили орус тилине караганда 10 эсе арзан болот экен. Анткени орус тилдин айлана айын кудай канча только эмелери бар, ар кандай. А тигилерде бүттү эки эле сөз. Баратам go, келет ат кам. Алып келет, болду. Эшек менен келесиңби, машина менен келесиңби, жөө келесиңби, баары бир аларга. Келет ат деген гана сөз керек. Түшүнүктүү. Баарынан жакшы нерсеси, эгер ар ким даже пенсияга чыккандан окуй баштаса, англисти окуйбу, кытайча окуйбу, убакыт ушунчалык кетет. Анан экинчиси, ушунчалык көп информация аласың. Үчүнчүсү болсо, памяттин жогорулайт. Төмөндөбөйт. Мисалы үчүн менин жашымдагылардын көбү эле бирдеңкени айтканда унутуп калып эле, айттың чокпу деп эле жатат го. А мен азыр мурун болсо унутуп калчумун. Наоборот, азыр айтканды такыр унутпайм. I want improve my English every day, every month, every year. It was okay, I think, but so yeah, Sara did really well. Мен атым Айсулу, англис тилин өз алдынча үйрөнүп алгам. Азыр эл аралык уюмда чет элдиктер менен англисче эркин сүйлөшүп иштейм. Негизи ар бир биз мектептерде кандай окуса эле ошондой эле окучумун. Анан кийин мен бир убакта түшүнүп калдым, англис тилим өтө деле жакшы эмес экенин. Бирок ошон үчүн мен өзүмө максат койдум, англис тилин үйрөнөм депчи. Анан мен китептерди окучумун акценти менен. Анан кийин YouTube аркылуу изилдеп кандай мындай ресурстар бар экенин, китеп окуп баштадым, атайын сайттарды окуп баштадым. Анан жөнөкөй эле окуй бербештен жакшы сайттарды окуп баштадым. Практика керек негизи. Жумушумда ар дайым практика болот. Ошонун негизи бул баары бир биз өзүбүздүн англис тилибиз идеальный болот деп эсептебеш керекпиз. Анткени дүйнө жүзүм боюнча элдин баардыгы эле англис тилин үйрөнөт. Алардын акценттери бар, биздин акценттерибиз бар. Мисалы менин оюмча мен өзүмдүн жеке
акцентим бар, кыргыз тил мен орусчанын кошулганчы, бирок ошонсо дагы мен ошо кыргыз тилди билгендигим ошо кандай бир жардам берди менин оюмча. Мисалы кээ бир үндөр бар го, ө, ү деген сыяктуучу, ң деген ошолор кыргыз тил билгендерге абдан пайдалуу деп эсептейм. Орус тилдерге, орус тилде сүйлөгөндөргө салыштырмалуу караганда. Мурун мен бир ката кетирсем өзүмдү аябай уже катар кетирдим деп переживать этчим. Азыр мисалы бул нерсеге аябай кара эме кандай десем салкынгандуу көз караш менен карайм, переживать этпейм, анткени биз баардыгыбыз эле жөнөкөй эле кишибиз да. Анан чоңдор деле чоң абдан жакшы англис тилин билген же болбосо native speaker деп коебуз, алар деле ката кетиришет. Биринчиси жакшы көрүш керек, сен өзүң жакшы көрүш керексиң процессте. Экинчиси максат коюш керексиң, окуйсуңбу же башка мамлекетке барасыңбы. Үчүнчүсү чыдамкайлык бар болуш керек, анткени күтүш керек. Негизи тил үйрөнүп атканда кыска убакыттын ичинде негизи чоң жыйынтыкты күтпөш керек. Анан жыйынтык болбой калса негизи капаланбаш керек, настроение бузбаш керек, максатты коюш керек, ошол ойдон кетпеш керек. Мен мисалы өзүмдү кыйнаган эмесмин такыр эле, анткени бүт эле кино көрсөм англисче көргөнгө аракет кылгам. Анан Netflix деген бар, подкасттарды укчумун. Жөнөкөй эле телефонумда эме приложение, подкаст, NPR убакыт болуп калса угуп калам. Ошо сонун-сонун подкасттар, булар жөн эле жомок айткандай болуп айтышат. Ошонусу жагат мага. Негизи ошо англис тилине жана тестке даярдан баштагам, бигетте 2 жыл окугам. Ал тест абдан ошо грамматикага, анан еще логикага акцент берген тест болчу. Ошол тест мага абдан жардам берди. Ал Чымат деген тест болчу. Мен балам бар да 7 жаштачы. Анын англисчеси менкинен да жакшы да. Анан менин оюмча просто биз аны менен башында англисче сөздөрдү атайын үйрөнтүп жүрчүбүз, анан кийин мультиктерди жөн эле англисче коюп койгонбуз. Ошо анан практика болгондо анын англисчеси ошо мультиктер аркылуу угатып, практикасы жок негизи, башка иностранецтер менен сүйлөшпөйт, бирок акценти жок сүйлөйт, такыр эле акценти жок. Анан китептерди окуганда жалаң гана англисче окутчубуз, азыр жалаң англисче сүйлөйт, сүйлөшөт. Андан тышкары орусча деле конечно сүйлөшөт, мектеби орус тилде эле. Анан китептерди жазат кыргыз, англисче уже ошо 7 жашты болуп ошо бир китеп жазып баштаган. Мынтип жазып бир: Steve told Alex that he is going on a fight with Herobrine and Alex looked after his dog. Уже 4 чаптыр жазган англисче. Ошонун ошибкалар болуп калса, кызыл болуп компьютерден чыгып калса, ошолорду оңдоп, анан кийин кээде сурап калат, бул сөз деген эмне түшүндүрөт. Анан кийин кээде Google'га кирет, ошо өзү изилдейт ошо сөздөрдү.